Базаркорган райондук үй-бүлөлүк дарыгерлер борборунун имаратынын ички бөлүгүн оңдоп түзөө иштерин Ош шаарында катталган Аль-Кадыр Сантексервис жоопкерчилиги чектелген коому тарабынан аткарылган. Жумуш 2017 жылы бүткөрүлгөнүнө карабастан иштеген жумушчуларга 400 000 сомго жакын эмгек акысын төлөп бербей жатканы айтылууда. Мен оозеки сөз менен ушул жерде больницанын ичин анан сыртындагы муну септиктерди иш кылганбыз. Бул жерде ушу договор боюнча ар ай сайын Рашат Културамов балдар менен да ушу сүйлөшүп договор кылып, мына ошол иштин жарымына дейин акчасын алдык. Эми жарым жартылай ар балдар менен 1000 сом, 2000 сом келип жеп ичкенге, мына эмнеде магазиндерден тротуарларды карыз жеп аттык. Ошолорду мына төлөгөнгө алдык. Чындыгына келгенде общий балдар бир 200 000 пул алдык. Азыр бул жерден бизге 390 000 акча беришкен. 390 000 кийинки сметабыз бар, экинчи смета. Ал сметаны бизге көрсөтүп берет. Экинчи смета менен ага иш кылганбыз. Жумуш аткарууда бир катар кемчиликтерге жол берилгени да ачыкталып отурат. Сметада көрсөтүлгөн курулуш материалдары реалдуу баада алынган эмес деген маалыматтар да, жеке ишкананын жетекчилигинин тендердеги коюлган талаптарды так аткарбаган деген мүнөздөгү пикирлер да айтылууда. Полду бузуп коюп, такта доска алып бер. Десек доскасы жок. Ошол коммунада 1,5 ай турду. Материал жок. 1,5 айдан кийин бүтүрбөйсүңөр, тапшырбайсыңар деп директор издеп бизди. Биякта материалыбыз жок. Ошол жерге мына ушул жерден нар жактан чыгарган, бери жактан чыгарган мына полду тактаны ошону деле көрсөтүп берем мен. Ошол тактылар менен ошол жерлерди кылганбыз. Алар акысын, ошол тактанын акысын жеп атат да. А кафелдер мисалы үчүн кафелдерди биз койдук. Чындыгына келгенде эң арзан кафелдер. Ал сметада канча сомдук кафель экенин биз билбейбиз. Чындыгына көрсөтпөйт бизге. Арзан кафель. Аны койсоң, эртеси күнү чындыгына келгенде сынбайт. Эмгектенген балдардын тийиштүү келишими жок болгондуктан кайсыл органга барып кайрылууну да билбей турушат. Адатта чет өлкөлөрүндө эмгектенип бакчасын ала албай жүргөн кыргызстандыктардын маселеси көтөрүлүп келген болсо, эми мынтип өз жеринде ушундай абалга туш болгонуна ызаланып турушат. Анан канчалаган ушу балдар ушу мээнети кетип ушул жерге бул сыртта септикте курдук, кандай мээнетибиз кетти, кыйналып үйдө ата эне бар, бала чака бар, багыш керек. Өтө кыйынчылык менен иш болгондо бул жерде. Анан акырында мынтип бизди өзүбүздүн жерде эле биз кыргыз өзүбүздү өзүбүз жеген болсок анда биз каяка барабыз билбейм. Ачыкэле үйдө ата энебиз отурат. Кээ биркиси уну жок калат, кээ биркиси наны жок калат, ошентип эле тирилик өтүп атат. Өткөн тирилик кыргызда өтө берет экен. Бирок мынтип кыйналып мээнетиң кетет да. Биз ушул мээнетибизди эле сурап келдик да бул жергечи. А бизге калган акчанын эмне кереги бар? Бизге мээнетибизди эле берип койсун. Медициналык борбордун жетекчилигинде айтылып жаткан жумушчулар акчасын ала албай жатканынан кабардар. Бирок мекеме Аль-Кадыр Сантексервиске тийиштүү сумманы эбак берип бүткөн. Ушул балдар ушул жерде 6 ай жатып, даже мен билем ай тарапада дагы кетпеди. Үйүнөчү ушул жерде жатып иштеген, жакшы иштеди. Биз акчаны толук өткөрүп бергенбиз. Эч кандай карызы калбаган. Алар договорго подписать этип, анан бүткөндөн кийин акчасын алгандыктан ошо бүтүп кеткен. Анан кийин кабыл алынган. Эми угуп атам да, бул балдар дагы эле акчасын албагандыгынчы. Демек, маселе жоопкерчилиги чектелген фирмада турат. Бирок коомдун жетекчиси Эсен Кадырбаев эмгек акылар төлөнүп бүткөнүн билдирди. Жок, өзү берилген. Анын өзүнүн колунда моюнда акчасы бар өзүнүн. Айыл менен өтө берет да биринчи келгенче. Мен ошол баланы аягын чупардым менен айылыма. Азыр балдар тайындайынчы. Жумушчулар болсо башка органдарга ишеним жоктугун белгилөө менен акчасын өндүрүп берүүсүн сурап өлкө жетекчилигине кайрылуу алдында турушат. Башка жерде кидалы болбосо ушул жерге келип Кыргызстанда өзүбүз кидалы болуп атабыз кыргыздардан. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, 7-канал.